Аткен районунун Көкташ айылында 23 сентябрь күнү түшкө жуук 4 окуучуну 30-40 тажик жарандары токмоктошкон. Окуучу балдар облустук ооруканага жаткырылган. Анын эртеси эле тажик күч кызматтары Лейлек районунун Жаштык айылында 2 окуучуну алып кирип кетишкен. Эки тараптын облус башчыларынын сүйлөшүүлөрүнөн кийин кайра кайтарылып берилди. Ошол момент эле биздин акимдер, ал жактын акимдери Исвара районунун биздин аким баш болуп, күч түшүмдөрүн биргеликте барып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, анан ошол жооп бая жанагы урган балдарды алар өздөрү жоопко тарта турган болушту. Ошонун сөздөрүн беришип, өз элдерине түшүндүрүү иштерин жүргүзүшкө кетишти. Анан 4 бала азыркы күндө биздин больницада, ооруканада дарыланып жатышат, кароодо. 14 сентябрда Лейлек райондук соту Тажикстандын 2 жаранын өмүр бою эркинен ажыратуу боюнча өкүмүн чыгарды. Алар кыргызстандыктардын үй-жайын өрттөп, мүлктөрүн талап тоноо сыяктуу кылмыштарга айыпталышкан. 21 сентябрда мамлекетке чыккынчылык кылууга, талап тоноочулук боюнча кошуна өлкөнүн жарандарына жардам бергендиги үчүн деп, 3 кыргыз жарандарына карата да чечим чыкты. Алардын бирөөсү 15 жылга, экөө 8,5 жылга эркинен ажыратылды. Эмилхан Абдуллаев Лейлек районунун Борбордук айылындагы чекара окуясында мүлкү тонолгон ишкерлердин бири. Дүкөнүндөгү буюмдар тонолгондон сырткары өрттөлүп күлү гана калган. Миллиондогон чыгым тарткан ишкер тиешеси бар күнөөлүүлөр мыйзам чегинде жазасын алса дейт. Милициялар бар. Милициялар атайын органдар бар. Өздөрү күнөөлүүлөрдү аныкташат, видеолорго түшүп калышкан деп атышат. Мен көрө элекмин аны. Мына ушул видеолорго карап жазасын бериш керек. Ар ким кылган иши үчүн жооп берет да. Кылмышкер ким болбосун жазасын алыш керек. Орус болобу, кыргыз болобу, өзбекпи, тажикпи, кытай болобу жооп бериш керек. Кудайдын алдында да жооп беребиз го. Кармалгандардын жакындары күнөөсү толук далилденбесе да катаал жаза берилди деп нааразы болушууда. Өмүр бою эркинен ажыратылган Абдурозик Кахоровдун атасы Абдухалил Кахоров уулу Тажикстандын жараны болгону үчүн жаңжал учурунда Тажикстанга качкан дейт. Кийин кармалып телефондон тажик аскерлери менен ошол күнү курал кармап түшкөн сүрөтү табылып, тергөөгө алынган. Менин баламдын дүкөндөргө киргени, көчөдө жүргөнү боюнча эч кандай далилдер жок. Эч ким көргөн эмес. Болгон эле телефондон чыккан сүрөтү бар. Чындыгында жашты кылып тополоң учурунда сүрөткө түшкөнү катачылык болду. Ушул ишти кылбаш керек болчу. Ушул боюнча эле өмүр боюга кесип койгонго мен нааразымын. Лекин пожизненный берганыга мен нарозы да. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кармалгандар боюнча бардык далил буюмдар алынганын, иликтөө иштери да тыкыр жүргөнүн билдирди. Тергөө амалдарындагы жүргүзүлгөн иштер сотко өткөрүлүп берилген. Кыргыз-тажик чек арасында талап тоноо жана мамлекетке чыккынчылык боюнча Лейлек районунун тургундары жана Тажикстандын 2 жараны шектүү катары кармалган. Алардын аракети тергөө учурунда далилденип, бардык далилдер бар. Ал ишти мыйзам чегинде сотко жиберилген. Апрель айынын соңундагы куралдуу жаңжалда кыргызстандык 76 ишкер чыгымга учураган. Мамлекет тараптан зыяндын ордун толтуруу боюнча кенимте төлөп берүү убадаланып, 200 000 сомго чейин акча төлөнүп берилери айтылган. Бирок төлөнүүчү каражат баарына бирдей берилбей, айрым ишкерлер кенемтеден, ал эле эмес жеңилдетилген пайыздагы насыяда берилбей жатканын ишкерлер айтышууда. Бизге энди мамлекет тарабынан азыр жардам беребиз деген, ошону энди кээ бир адамдар алды, кээ бир адамдар ала алган жок. Бизде ошону ала алганыбыз жок. Суда да берген жок, неме эч кандай неме алганым жок мен. Жо 77-чи номер болуп калган экенмин. Ши кийинге потокта деди, ошону менен 4 ай өттү, алыям жок да, 2 ай 4 айдан бери эчтеке алганыбыз жок. Энди ошону президентке жетсин, ошону бир бизге чечип берсин, ошону менен тезирээк жакшы болот. Элдин жашоосу кыйын биет да. Ушундай да эми эң мынашык Баткен областынын эң демеси мынашы бизде гранист. Настроениеси көп ам биет да. Жалпысынан Лейлек районунда 74 ишкер чек арадагы окуяда мүлктөрүнөн кол жууган. Буларга 200 000 сомдон кенемте, ага кошо эле ушундай эле өлчөмдө 3 жылдык мөөнөттө жеңилдетилген насыя берилмек. Алардын ичинен 47'сине кенемте төлөнүп берилди. Калган ишкерлер мындай мүмкүнчүлүктөргө ээ боло алган жок. Патентти өз багында төлөбөгөндүктөн көпчүлүк 35 жаран ошондой эмек алган. Ал жөнүндө алар бардыгы биз комиссияда карап, алардын суроо талаптарын биз канааттандыруу үчүн биз өзүбүздүн чечимибизди мындай айтканда сунушубузду
Kabinet ministerge jönötkön, ministerge ekonomika finansıga jönötkön biz. Al jerde bugünkü de jogorku hükümetin dengelinde bul karalat mosht. Jakın karada bul çeçelet degen ümitteyiz. Aprel ayının sonundagı куралдуу жаңжалда Лейлек районунун чек аралаш айылдарында жалпы 98 турак жай, 60 коммерциялык имараттар, 26 май куюучу жайлар өрттөнгөн. Жалпы чыгымдын көлөмү 920 миллион сомду түзгөн. Учурда райондо жеке турак жайлар толугу менен калыбына келтирилди. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.